Rusya'nın patronusunun çabuk geneği Cahil Ghanekan. Onun mamleketinde bunda çok ucuk bir akçaka aldıran da oğlum o çok büyük. Kavun sevmenin ayrışkan bloş ulamçadan. Апта башынан тарта өлкө аймагында катталган жемкорлук фактылары, бул багыттагы мыйзам бузуу аракеттери жана алардын алдын алуу чаралары менен тааныштырып, эфирде 7-каналдын коррупцияга бөгөт программасы саламатсыздарбы? Мамлекеттик бажы кызматы жеңил унааларды мыйзамсыз ташып кирүүнүн жөнгө салынган схемасын аныктады. Мекемеден билдиришкендей, текшерүүнүн жүрүшүндө унааны курама бөлүктөргө ажыраган түрдө ташып келүү фактылары аныкталып, алар бажы органына жүк тууралуу так эмес маалымат катары берилип келген. Автотетиктер түрүндөгү товар ар кайсы убакта, ар кайсы жарандын атына алынып келинген. Андан ары Чүй облусунда унаа техникалык тейлөө станцияларында чогултулган. Жүргүзүлгөн ыкчам иш-чаралардын негизинде 2015 жылы чыгарылган Lexus GX460 үлгүсүндөгү унаа кармалган. Бул факты боюнча төлөнбөгөн бажы төлөмдөрүнүн суммасы 1,672,528 сомду түздү. Факт кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар башкы прокуратурага өткөрүлгөн. Жарандарга жогорку үстөк пайыз менен акча суудаларын берүү аркылуу кыймылсыз мүлктөрдү мыйзамсыз тартып алууга шектелген топ аныкталды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалыматка ылайык, кармалгандар жылына 60%дан 120%га чейин оор шарттарда накталай кредиттерди беришкен. Пайызын төлөй албай калган карыз алуучулар күрөөгө койгон кыймылсыз мүлкүнөн ажырап калышкан. Козголгон кылмыш иштин алкагында жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын негизинде эки шектүү пара алып жаткан жер кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда аталган топтун мыйзамсыз аракеттеринен жапа чеккен башка жарандарды аныктоо боюнча тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. УКМК бул топтун алдамчылык аракеттеринен жабыркагандарды 0312-66-04-75 номуруна кайрылууга чакырат. Белгилей кетсек, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев былтыркы жылдын аягында Жалал Абад облусундагы коопсуздук башкармалыгынын жаңы имаратынын ачылышында өлкөдөгү күрөө канал ларды иликтөө тапшырмасын берген. Андан кийин 100 ашык күрөөкана текшерилип, жылдык пайыздык ченди 43%га чейин төмөндөтүүгө милдеттендирилген. Бир нече жүздөгөн проценттерди коёт экен. Мына ошонун негизинде элдер өтө көп кыйналып кетти. Биз муну мыйзам чегинде Улуттук банк лицензия берип атабы ошол ломбардтарга. Улуттук банк менен чогуу, ошонун бөлүмчөлөрү менен кызматкерлери менен чогуу иштеп туруп, ошол проценттик ставкаларды түшүрүшүбүз керек. Биз ойлоп атабыз, мына эксперттер эсептеп чыгышты, 30%ден бийик ломбардтар процент койбош керек. 30%ден бийик кое турган ломбардтардын бардыгын мыйзам чегинде жоопко тартышыбыз керек. Мына ошолор боюнча маалыматтар силер топтошуңар керек жер жерлерден. Мисалы, кээ бир ломбардтар, мына сотовый оператор О деньги деген бар экен. МКК акча булак дейт. 244% менен берет экен. МКК Заман Финанс, бывший СОМО дейт. 267% менен акча берет экен. Ломбард Элдик Капитал, бывший СОМО дейт. 267% менен берет экен. МКК Достукча, Акчамат дейт. 378% менен берет экен. МКК АБН дейт. 104% менен берет экен. Мына. Бул эмне деген адамды элди тоноо деген. Ушуларды көздөн көз тонотуп коюп, каратып коюп, биз кара болтурабыз. Андай болбош керек. Бул дагы улуттук коопсуздукка түздөн-түз таасирин тийгизет. Себеби элдерибиз байыбаса, күндөн күнгө жакыр болуп кетип атса, жөнөкөй адамдардын турмуш тиричилиги оңолбосо, демек улуттук коопсуздукка чоң таасирин жана өзүнүн зыянын тийгизет. Жарандардан системалуу түрдө опузалап акча талап кылган калктык аттоо департаментинин кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети маалымат таратты. Билдирүүгө ылайык, атайын кызмат тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө чет өлкөлүк жарандарды жана алардын жарандык абалынын актыларын каттоо үчүн акча каражаттарын системалуу түрдө опузалап алуу фактысы боюнча коррупциялык схема аныкталып, ага бөгөт коюлду. Ноокен райондук калктык аттоо департаментинин аймактар аралык бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан мыйзамсыз байуу жана акча алуу максатында тез арада каттоого алуу жана тиешелүү документтерди берүүдө жасалма тоскоолдуктар түзүлгөндүгү аныкталды. 21 февралда мурда козголгон кылмыш иштин алкагында Ноокен райондук калктык аттоо департаментинин аймактар аралык бөлүмүнүн эки кызматкери колго түштү.
интернеттен интимдик кызмат көрсөткөндөрдүн уюштуруучулары кармалды. Жогорку кызматтагы аткаминерлерге, бардар жарандарга, ишкерлерге эскорт жана интимдик кызмат көрсөтүү фактылары аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, Чүй облусунун Ысык-Ата районунун аймагында мессенджерлер аркылуу интим жана эскорт кызматтарын көрсөткөн WhatsApp жана Telegram'дын администраторлары кармалды. Аталган интернет чаттарында Instagram жана TikTok социалдык түйүндөрүндө популярдуу болгон 18 жаштан 25 жашка чейинки 15ке жакын модель кыздар жана 300 доллардан 5000 АКШ доллары өлчөмүндө акчалай акыга интимдик кызмат көрсөткөн сулуулар сынагынын катышуучулары тартылган. Жогоруда аталган администраторлар кыздарды коңшу өлкөлөргө Алматы, Дубай, Анкара жана Стамбул шаарларына интимдик кызматтарды көрсөтүү үчүн жиберип турушкан. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын 2 жараны кармалып, алар Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ысык-Көл облусунда майнинг фермасынын электр тармактарына мыйзамсыз кошуу фактысы аныкталды. Бул тууралуу УКМК билдирет. Маалыматка ылайык, энергетикалык коопсуздукту камсыз кылуу боюнча көрүлгөн чаралардын жүрүшүндө Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан Каракол райондук электр тармактар ишканасынын кызматкерлери менен биргеликте майнинг ферманы облустун электр тармактарына мыйзамсыз кошуу фактысы аныкталды. Тергөөгө чейинки текшерүүнүн жүрүшүндө Каракол шаарындагы үйлөрдүн биринде электр тармактарына мыйзамсыз кошулган электр энергиясын уурдоо менен майнинг фермасын түзүү жолу аркылуу криптовалютаны чыгаруу боюнча мыйзамсыз иш-аракеттер уюштурулганы аныкталды. Тинтүү учурунда үйдүн кампасынан криптовалютаны иштетүү үчүн 12 даана жабдуулар табылып алынды. Учурда келтирилген зыянды эсептөө иштери жүрүп жатат. Ошондой эле Ысык-Көлдө жер мафиясынын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирет. Маалыматка ылайык, УКМК 2010-2021 жылдар аралыгында мамлекеттик жана муниципалдык жер участоктарын жеке менчикке мыйзамсыз чыгарып кетүү менен алектенген жергиликтүү бийлик органдарынын, соттун, кадастрдын, архитектура жана шаар куруу башкармалыгынын кызмат адамдарынан түзүлгөн туруктуу кылмыштуу топтун коррупциялык ишине бөгөт койду. Жер мафиясынын катышуучулары мамлекеттик жана муниципалдык бош жер участок тарын аныктап, аларды жасалма укук берүүчү документтердин негизинде соттун чечими менен легалдаштыруу жолу аркылуу жеке менчикке өткөрүп бергендиги аныкталды. Тактап айтканда, мындай аракеттер аркылуу болжолдуу базар баасы 52 миллион сомдон ашык болгон 58 гектарга жакын айыл чарба багытындагы жер тилкелери мыйзамсыз түрдө жеке менчикке өтүп кеткен. 28 февралда козголгон кылмыш иштин алкагында Бишкек шаары жана Ысык-Көл облусу боюнча жер мафиясынын мүчөсү делген 13 адамдын үйүндө тинтүү иштери жүргүзүлдү. Жыйынтыгында кадастр органдарынын, архитектура жана шаар куруу башкармалыгынын жетекчилеринин ичинен 5 жооптуу кызматкер кармалып, Каракол ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Тергөөнүн жүрүшүндө бул кылмыштуу чөйрөнүн калган 8 мүчөсүнүн аракетине тиешелүү юридикалык баа берилет. Кочкор районунда 51 миллион 264 миң сомго бааланган автобекет жер тилкеси менен Ормонхан айыл аймагында мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен 3 миллион 200 миң сомдук жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирди. Кочкор райондук прокуратурасы тарабынан жүргүзүлгөн текшерүүдө мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду жана транспорт министрлиги тарабынан Кочкор айылындагы автобекетти менчик жактарга жана Кочкор айыл өкмөтү менен Кочкор райондук архитектурасынын кызмат адамдары Кочкор айылындагы бузулуп кеткен эски көмүр сактоочу базанын жалпы аянты 72 сотук болгон жер тилкесин 6 жаранга жеке менчикке турак жай куруу үчүн мыйзамсыз түрдө берип жибергени аныкталган. Прокурордук чара көрүү актысынын негизинде автобекет жана жер тилкелер мамлекеттик менчикке кабыл алынды. Ички иштер министрлигинин ыкчам кызматкерлери пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Маалыматка ылайык, аскер прокуратурасына арыз менен жаран кайрылып, ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 3 кызматкери анын BMW X7 унаасына ээлик кылып алган адамдарга чара көрүү жана автоунаасын кайтарып берүү үчүн опузалап 20 000 АКШ доллары өлчөмүндө пара талап кылып жатканын билдирген. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин опузалап пара алуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Аскер прокуратурасы Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлеринин коштоосунда жүргүзүлгөн ыкчам тергөө аракеттери менен 29 февралда Бишкек шаарынан жабырлануучуну опузалаган милициянын подполковниги жана дагы 2 милиция кызматкери опузалап талап кылып жаткан акчадан 4000 АКШ долларын пара катары алган жеринен кармалган.
Өзгөндө кадастр соттун жасалма чечиминин негизинде 1,5 гектар жер тилкесин менчиктештирип бергендиги аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратура маалымдайт. Билдирүүгө ылайык, Ош облусунун Өзгөн райондук прокуратурасы тарабынан жер мыйзамдарынын аткарылышына карата текшерүү жүргүзүлдү. Анын негизинде кадастр мамлекеттик ишканасынын Өзгөн филиалынын кызмат адамдары кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, Дөңбулак айыл аймагынын Пайзават участогунда жайгашкан 1,5 гектар жер тилкеси токой жана жайыт категориясында киргендиги жана жеке менчикке берилбестигине карабастан Өзгөн райондук сотунун жасалма чечиминин негизинде жергиликтүү тургунга мыйзамсыз мамлекеттик акт жасап беришкендиги аныкталды. Бул кылмыштуу аракеттердин жыйынтыгында мамлекеттин кызыкчылыгына 14,400,000 сомдук материалдык зыян келтирилген. Аталган факты боюнча Өзгөн райондук прокуратурасы тарабынан Кылмыш жаза кодексинен кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана документтердин жасалмасын жасоо беренелери менен кылмыш иши козголду. Но мамлекетти мындай чоң өлчөмдөгү акчага алдаганда болбочу. Коррупция менен айылышкан күрөш улам жатат.